Эфирде Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашкы болсун багыл жамагат. Заман 12 саат 30 минут. Макам толкунда деп аталган радио беребизни башлайбыз. Бүгүн сизге Аппаланы Алим жырлайды. Чай жашла, тау башланы деп түре, Эл русалғы шетеді.
Narsizler biz miyiz,
жаны жүрүшүп, ой-ой жүрүшүп. Жашыл жула марамагы зат сатыныңызларын, ой-ой ызларын. Кеси бизге кадатмагы зат сатыныңызларын, ой-ой кызларын. Радио тыңлаучу жолдошлар, сиз макам толкунда деп аталган радио берүүбүзгө тыңладыңыз. Аны бардырган Жанкөзланы Токтар, звукорежиссер Кобалланы Ансар. Эсен калыгыз.